Баарыбизге Кудай Таала күч кубат берген болсун. Ушул элдердин баардыгы ушул жерлерден үй алат элек, үйлүү жайлуу болот элек деген адамдардын үмүтүн, тилектерин актаганга баарыбызга Кудай Таала күч кубат берген болсун. Айтамдым эле 900 доллар бар элден көргөндө, баштайбыз ачылса, касымдык тараса, оолу күн ачкан ошол кезде, пир ачкан ошол кезде. Тал чоку түгөнбөгөн жери бар, таң ушундай эл бар. Тал чокуга барганда теске кирип сойлосо, дере кубаш жыландай, жаткан жерин жер экен, кара курту бармактай, жаңгырары жаргактай. Ошол кезде карасаң, бүгүн таштар гүлденген бүткүл баарысы. Алар гана элек, мен жалгыз маанасы кылганым гана бар Кудайга. Күнү күн бата. Дүнүйө деп сүйгөнген 80 уруу чөп, ар гүлденген, ошондой жер экен жатуу.